Арзыбек Кожош, Орозбекович, айтсаңыз, бұл 2010 жылы күшіне кірген жүргіншілердің алдындағы ташушылардың жарандық жоопкерчилигин, баягы иштебеген ишенбейчүлүктөрүн ушул эми тактап ордуна келтирип атасыздар да, туурабы? Туура. Мына эми Кудай сактасын, авария болду дейли жолдо. Ал кай жерден справка алат, не алат, же ГАИ береби, анан ошону алып барабы ал камсыздандыруу немесине, компаниясына. Эмне кылышат? Мына эл бизди угуп атат да, жөнөкөй тил менен айтып берсеңиз, кырсык болду, ГАИден кагаз алабы, кай жерден алат ал, эмне кылат? Кандай болот ошо жолу? Рахмат. Калдырбек Шакирович, ДТП болсо ошо страховой случай болгон кезде ГАИден алат справканы ДТП жөнүндө. ДТП болгон учурда ошо застрахованный компания же адамбы страховой компанияга кайрылыш керек. Ошо ДТП болду деп ошо факт страховой случай, о наступлении страхового случая уведомление бериш керек. Анан страховой компаниянын өкүлдөрү келип ошол жерден тактап бүт баарын фиксировать этип, ошонун негизинде анан страховой выплатаны төлөп беришет. Значит, ГАИ берет. ГАИнин справкасы да эскалынат. ГАИнин дайыма жанында ошондой справка булаңк жүрөт. Ошондойбу? Иманалы мырза. Урматтуу Калдарбек Шакирович, азыркы күндө бул практика колдонула элек, бирок Жок, колдонгондон кийин айтып атам. Колдонгондон кийин бул жерде баягы ар бир случай, жол транспорт кырсыгы боюнча ар бир случай бизде сөзсүз түрдө эгер жаракат алган адам болсо, бул бузул кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине киргизилет да, тиешелүү документ толтурулат дагы, же тергөөгө же дознанияга өткөрүлүп берилет. Ал эми материалдык чыгым боло турган болсо, бул бузуулардын бирдиктүү реестрине киргизилет дагы, биздин кызматкерлер тарабынан тиешелүү иш кагаздар тогулуп туруп, бул дагы каттоого алынат. Ошол каттоого алынган документтин негизинде гана тактама справка берилет. Кырсык болгон жерде шок болуп адам кете берет да, ооруганды деле билбей, үйүнө барып ооруса кандай болот? Үйүнө барып ооруп калганда деле бул сөзсүз түрдө кайра баягы үйүнөн эгер ошол оорулуу больницаларга кайрыла турган болсо, ар бир больницада крем травма журнал ачылган, ал жерде сөзсүз түрдө баягы негизги ооруудун себеби эмнеден деп, жол кырсыгы деп катталган болсо, биздикилер аны кошумча маалыматка киргизет. Ушул жол кырсыгынын негизинен жаракат алган адам деп. Кырсык болгон жерде жүргүнчүлөргө силер бересиңер справканы. Ушундай кырсык болду деп. Кырсык болгон жерде берилбейт, ар бир адам каттоодон өткөрүлөт дагы, анан ар бир адамга талабы боюнча уже тиешелүү тактама справка берилет. Ошол жол кырсыгынын негизинен жаракат алгандыгы анык деген. Жок, ошол жерде бересиздерби? Эми Токтогулда болсо, Баткенге кетип аткан киши кайра келмек беле Токтогулга справка алган? Справканы биз азыркы күндө эгер жаракат алган адам Баткенге барып больницага түшкөн күндө дагы жол кырсыгы болгон жерде аймакта каттоодон алынат. Биз ошол жактан кат түрүндө жөнөткөнгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ким алат? Эгер жанакы жаракат алган адам кайрылып атат да. Ошо Баткендин ГАИсине барабы? Биз Баткендин ГАИсине келсе, Токтогулдан справка алып туруп, Баткендин ГАИсине жөнөтүп, ал жактан белдирткенге мүмкүнчүлүк бар. Жок, ким жөнөтөт эми ошону? Эми силердин ГАИңер жөнөтөбү же ал байкуш ошо боюнча калабы эми? Жок, сөзсүз түрдө ар бир болгон иш болду. Калдарбек Шакирович, ар бир жаракат алган адам ошол жол кырсыгы болгон жерде сөзсүз түрдө бизден каттоодон сөзсүз түрдө өтөт. Ошол эле убакта бизде азыр жаракат алгандардын бирдиктүү базасы дагы бар, башкы башкармалыкта. Ошол болгон жерден беребиз, болбосо биз башкы башкармалык тарабынан дагы тактама иретинде күн сайын маалымат алабыз, күн сайын бергенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мисалы үчүн түшкө чейин канистр менен бензин ташып түштөн кийин жүргүнчү ташыгандарды болсо кандай болот анда? Бул жерде эгер бензин ташыган машинелер булар эми кооптуу жүк болуп эсептелген. Жок, такси. Таксилер эгер жүргүнчүлөрдү ташып Баргыча баш ооруду. Аны ким справка берет ага? Машинеси кир ичи тазаланган эмес, караган эмес. Калдарбек Шакирович, биз жол кырсыктары боюнча гана тактама беребиз. Ал эми машиненин ичинде башка себептер менен эгер ооруп, баш айланып же баягы боло турган болсо, ал случайлар боюнча бизден каттоодон өтпөйт. Арзыбек Орозбекович, жазылып турат мынча: жүргүнчүлөрдүн алдындагы ташуучулардын жарандык жоопкерчилиги милдеттендирип
камсыздандыруу жөнүндө милдеттүү түрдө камсыздандырат, туурабы? Мына айтып атам, бул жерде санэпстанция барбы? Санэпстанция барбы? Жөн ал таксинин ичинде, может, ал уулуу зат ташып жүргөн киши түштөн кийин таксовать этти. Ал жаранга ким жоопкерчилик, кайсы неме берет ал справканы, эмне болот? Кир. Кошумча 10 секунд. Арзек Росбекович, сиз эми мындай абдан тажрыйбалуу кызматкерсиз мамлекеттик. Эми ушунун бардыгын иреттеп чыгыш керек да, жөнөкөй эл түшүнүш керек муну окугандан кийин. Рахмат Айда Камчыбековна, урматтуу Арзыбек Орозбекович, урматтуу чакырылгандар. Менде мындай сурады, справка обоснованияга жазып атасың. Обязательное страхование гражданской ответственности перевозчиков деп. Шуну кенен кесир айтып берсеңер, перевозчик термин. Пассажир кирбейби аяка? Ошону да. Перевозчиков деп атасыңар да? Бул жакта жүк ташуучу перевозчиктер жөнүндө жана пассажирский перевозчик жөнүндө кеп болуп атат, Батырсыңдыгыч. Мисалы автобустар барбы? Автобустар да кирет, маршруттар да кирет, буссиктер да кирет, баардык ушул. Мен ошону атайын тактап, перевозчик деген водитель, а пассажир киреби аяка? Пассажир ал перевозчик пассажир деп айтылган да, элечи. Ошону тактап алалы да, о ком идет речь? Речь идет о перевозчиках. То есть о водителе? Да, в данном случае водитель. Анда водительге страховой случай кирет, а авария болуп автобустагы каза болгон кишилерге кирбейби? Бактыбек Сагындыкович, бул жерде ошо водительдердин жоопкерчилиги камсыздандырылып атат да. Ошо водительдин күнөөсү менен бир страховой случай болсо, ошо страховой компания ошо водительдин күнөөсү менен келтирилген зыяндын баарын страховой компания төлөп берет. Вот случай автобуста водитель авария болуп, авариядан аман калды, операция аман калды, автобустагы жарандарыбыз каза болуп калса ага ким жооп берет? Ошого страховой компания жооп берет. Анткени ошо водительдин күнөөсү менен водитель өзүнүн жоопкерчилигин страховой компанияга страховать. Дагы бир жолу тактап айтып атам. Биздин жарандарга распространяется страховой случай, которые в автобусе сидят. Ошо жүргүнчүлөргө ошол водительдин күнөөсү менен келтирилген зыянды страховой компания төлөп берет. Анткени ошо жоопкерчилиги, водительдин жоопкерчилигин страховой компания страховать эткен да. Анда бул биздин жарандарга түздөн түз тие турган мыйзам долбоору туурабы? Ооба. Ошол эле таксисттер, ошол эле кишини ташыган кишилер, жүк ташыган кишилер. Ооба, кооптуу жүк жана жүргүнчүлөр ташыган. Канча компания бар частный? Страховой компаниялар боюнча 17 компания, бирөө мамлекеттик, калганы частный. Бул добровольныйбы же мажбур кылып страховать этеби? Бул обязательное страхование. Обязательный. Обязательный болгон соң кийин мындай процедуры прописаны, да? Это не лобби из 17 компаний биригип алып туруп ушул? Нет, это закон, который работает с 2010 года. Вот. Мы сейчас вносим изменения в целях усиления, значит, ответственности страховой компании, вот, и, значит, защищаем права и интересы наших граждан. Очень хорошо, очень хорошо. Защищать интересы наших граждан. Вот, допустим, из 17 компаний частных, государственная есть компания? Да, государственная страховая компания есть. Оно сейчас в основном специализируется на страховании жилья. Ну и другие тоже виды могут тоже принимать. Тот же перевозчик имеет право выбора, да, государственную или частную компанию страховать? Имеет право. Имеет, да? Да. Вот каким образом вот этот закон, он как-то имплементирован с нормами ЕС? Бізде өзіңер білесіңер, Россияда қанша жарандарыбыз каза болуп атат. Ушул маселе кандай чечилет? Россияда күнүгө эле мындай каза болуп аткан жарандарыбыз бар. Баксандыгыч, сиз билесиз, но Россия, Казакстан деп коеюн. Финансовый рынок боюнча, Евразия экономика биримдиги маселелер боюнча биз 2025 жылга жасашыбыз керек. Азыр ошолор боюнча бизде сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Ошолор имплементация, мыйзамдарды имплементациялаганга ошонун баардыгын бүткөндөн кийин биз 2025 жылга общий рынок болот ошол жерде. Финансовый рынок.
Урматтуу Орозбек, сиз бул маселелерди абдан жакшы билесиз. Имплементация жагынан ушул сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, бизде өтө көп кишилерибиз өзүңөр билесиңер, күнүгө каза болуп, авария болуп келип атат. Ошолорду мындай камсындан мамлекеттин заботасын көрсөтүшүбүз керек да, ошого кандай оюңуздар? Казакстан болобу, деле чет мамлекетте жүргөн жарандарыбызга. Сіздің айтып отқан мәселе албетте көңіл мәселе. Бұл бойынша біз Евразия экономикалық биримдиктин площадкасында иш жүргүзүп атабыз. Албетте мыйзамдары бойынша дагы ушул иштер бойынша біз жүргүзүп, бирок баягы биздин дорожный карта бойынша 25-жылга чейин біз ушуну баарын бүтүрөбүз Кудай буйрса. Бирок адан эрте бүтүрүүгө аракет кылабыз. 17 частный компания деп атасыңар, значит, айырбы кылынганбы бул проектке? Албетте бардык мыйзамдар сергелердин астында айырып өтөт алар. Кошумча 10 секунд. Арызбек Орозбекович, урматтуу чакырылгандар, мыйзамдоолору өтө керек, мүмкүн даже кечигип келип калды, биз колдойбуз, ишиңерде ийгилик. Менде бир эки суроом бар да. У меня вопрос, антимонопольный комитет барбы? Бактыбек Сагынкулов чакырылбаптыр. Комитеттен чыкканда ошо. Анда баяндамачы жооп. Как вы будете интерпретировать данное соглашение в контексте принципов закона о конкуренции? Какое заключение дал антимонопольный комитет по данному проекту? Уважаемый Бактыбек Сагындыкович, данный проект закона по ратификации 4-го протокола, суть изменений в принципах военно-технического сотрудничества заключается в том, что военная продукция военного назначения стран-членов ОДКБ, выпускаемая в странах-членах ОДКБ, будут реализовываться по льготным ценам, как для своих национальных вооруженных сил. Это касается только вооруженных сил стран-членов ОДКБ. Что касается заключений, то замечаний не было госорганов. Я сам выпускник военно-промышленного комплекса и очень хорошо ориентируюсь в этих вопросах. И хотел бы у вас спросить тогда. У нас была рыночная поставка военно-технической продукции. Если да, то когда и по какой цене? Уважаемый Бактыбек Сагындыкович, по линии ОДКБ в отношении военно-технического сотрудничества мы еще не закупали вооружение, технику, боеприпасы. Все поступающее вооружение, техника, боеприпасы и оборудование к нам поступает по линии двухсторонки, по двусторонним соглашениям, не по линии ОДКБ, по линии военно-технической помощи в настоящий момент. Совершенно правильно. Вы согласны, что мы сами по себе мы не можем без сертификата конечного пользователя реализовывать продукцию? Совершенно верно. У нас есть специальный отдел военно-экономический, контроля, лицензирования. Мы все эти вопросы регулируем во взаимодействии с госорганами правительства Кыргызской Республики, конкретно ГКПН, Министерство экономики и так далее. По планируемым сделкам применяться будет нормы закона о государственных закупках? Что касается закона о государственных закупках, в рамках данного соглашения мы обязательно в этом соглашении указано, что приоритетом пользуется национальное законодательство стран-членов ОДКБ при формировании цен. Ведь при сделке осуществляться будут между государственным учреждением и хозяйственным субъектом. Я для стенограммы это спрашиваю. Сделки будут осуществляться конкретно в каждом конкретном случае на основании этого соглашения между сторонами стран-членов ОДКБ, конкретных хозяйственных субъектов. Вы ни о чем не ответили. То есть хозяйственный субъект и государственное учреждение, правильно? Да. Тогда почему в справке обоснования пишете, что данный проект не требует анализа регулятивного воздействия? В данном случае мы приняли, при рассмотрении, анализе приняли о том, что на предпринимательскую деятельность это не влияет. Почему? Потому что, Бактыбек Сагындыкович, мы ориентировались на то, что в странах-членах ОДКБ есть специализированные, вы знаете, органы, которые формируют эту цену. Это Рособоронэкспорт, у нас Кыргыз-Урал, и на основании их ценообразования будут производиться взаимопоставки. Я понимаю, что вы военный человек. Вы сейчас подтвердили, что хозсубъект. Хозсубъект – это предпринимательство. Акционерное общество, пусть будет ГП даже, унитарное предприятие.
Я попрошу взять во внимание это. Вы согласны? Ко второму чтению я подготовлюсь Да. в этом вопросе. Одно дело принимать в дар, совершенно другая история, когда покупают по условиям, как вы говорите, договора. Инициатор при подготовке документов на ратификацию мог бы провести анализ конъюнктуры рынка. Между прочим, она стоит. Рынок динамичный, и я бы сказал, весьма интересный. Мы все импортеры в этом вопросе, поэтому анализ нужен. Я про сертификат конечного пользователя не зря сказал. У нас вот есть АО БМЗ, вернее штамповочный завод, спецпродукция, физприборы. И по наличию сертификата конечного пользователя, о чем я говорю, вы понимаете, да? Мы сами по себе без наличия этого сертификата не можем реализовывать, правильно? Да, То есть в рамках военно-технического сотрудничества все-таки это общий рынок. да. Какова процедура? Реализация. Вот в рамках именно вот этого 4-го протокола, где вот регулируются еще раз основные принципы, я вот хочу, суть сама вот этого 4-го протокола заключается в том, что между странами-членами ОДКБ продукция военного назначения будет реализовываться как для своих национальных вооруженных сил на льготных основаниях. Ну, в качестве примера, допустим, основной экспортер вооружения и техники у нас, мы знаем, Российская Федерация. Кроме стран-членов ОДКБ, они, как вы говорите, именно по рыночным ценам реализуют свою продукцию в различные государства мира. А что касается государств ОДКБ, они как для своих вооруженных сил закупают, по этим ценам будет и нам реализовывать. Принцип в этом заключается, Бактыган Александрович. 10 секунд бергиле. Военно-техническое сотрудничество – это особое, высокотехнологическое. Я думаю, в этом плане этот проект надо поддержать, я поддерживаю. Но вот эти замечания, предложения надо будет снять. Потому что очень много вопросов, это промышленность. Экинчи Учтем, спасибо. Сунуштарды берсеңиздер. Кийинки сөз депутат Аттакуров Данияр Бексултановичте. Рахмат, Дастанбек Арсызбеков. Менде мындай суроо эле дала, мен деле түшүндүм негизичи бул ОДКБ өлкөлөрдүн ичинде депчи. Биздин баягы экспортко жиберүүчү барбы? Курал жарактарыбыз. Бар. Азыр эле айтып кетти, кесиптештим мына. Бар, бар. Баягы октор чыгат, физприбор бар. Ошол боюнча эмне бир маалыматыңыз барбы физприбор? Бул боюнча эми жашыруун, өзүңүз туура түшүнөсүз, сизге кагаз түрүндө Жок, берсем эми болот. баягы айтып аткан эми баягы окторду алсакчы, Америкага чейин кетип атат, спортивный депчи. Азыр магазиндерге кирсең жалаң эле иностранныйлар да, түрктөрдүкү, орустардыкы болчу. Бүгүнкү күндө биздин анализ боюнча Дүнө жүзүндөгү нишан ала албайбызбы? Бар технологиялар бар, чыгара алабыз. Биздин ошо өзүңүз жакшы билгендей БШЗда бүт оборудование бар, кадрлар бар. Мына жакында биз өткөн жылдын аягында биринчи конференцияга барып келдик. Ушул военно-экономический сотрудничество боюнча БШЗнын өкүлдөрү барды, ГКПнын өкүлдөрү барды. Ошол жерде бир келишимдер да түзүлдү. Бул боюнча иш-чаралар өткөрүлүп жатат. Келишим боюнча башка мамлекеттерге ошол продукциялар да кетип атат. Договорлор бар. Технический потенциалыбыз барбы биздики? Потенциал бар. Мына мисалы үчүн Израиль деле азыр дүйнө жүзүнчө биринчи орундарда турат баягы эле. Эми курал жарак болбосо жанакыл билесиңер да, самолеттор, кичинекей баягы көп нерселерди чыгарышат да. Потенциалдар мурдагыдай эмес, мурда күчтүү болчу, азыр эми баягы Ошол боюнча бир иштер жүрүп атабы? Ошол боюнча мамлекеттик деңгээлде, өкмөттүн деңгээлинде сөз түрдө биздин атайын комиссиябыз бар. Ал комиссия ошол УПК боюнча чогулуп турат. Ал жерде маселелер көтөрүлөт, проблемный вопростордун баары талкууланат, атайын тапшырмалар берилет, пландары бар, келишимдери бар, ошонун негизинде иштеп атышат. Мисалы үчүн ОДКБнын ичиндеги бир технологияларды биз колдоно алабызбы? Ошол эле бинокль, синокль, баягы прибор ночного видения технологияларды беришеби? Булар технология боюнча келишимдин негизинде чыгарышыбыз керек да. Мисалы биз технология бул башка маселе да. Бул жерде биз продукция жөнүндө гана кеп кылып атабыз. Технология боюнча келишим жок. Келишим жок технология боюнча, только продукция боюнча. Рахмат. Рахмат. Рахмат, анда акыркы сөз депутат Кыдыралиев Иметалы Токторалиевичте. Рахмат, Дастанбек Арсызбекович. Албетте бул ратификацияны биз колдоп беришибиз керек. Бул 4-протоколдун ОДКБнын
Анан мен ошо баяндамачыга дагы айтып кетейин дедим эле да. 2009-жылы февраль айында да бир ОДКБда структура түзүлгөндө КСОР деген коллективная сила оперативного реагирования. Айтсаңыз, ошол структурада механизмдери кандай иштейт, задачасын билебиз. КСОРдунчу прикомандировонбу ошол КСОРдо Кыргызстандан жарандары, военно обязанныйлары, ошону кичине маалымат берип коюңузчу. Урматтуу Умбетов Токтоевич, бул сиздин сурооңуз боюнча баарыңыздар жакшы билгендей, ЖККнын өзүнүн структурасы бар. Ошол структуранын негизинде негизги бул биздин багытта, аскердик багытта иштеген бул Объединенный штаб ОДКБ жана аскердик комитет. Бул Объединенный штабтын өзүнүн полномочиялары бар. Ал жерде биздин куралдуу күчтөрдүн өкүлдөрү кызмат өтүшөт Москва шаарында. Сиз айткан ошол коллективные силы оперативного реагирования, андан сырткары дагы коллективные силы быстрого реагирования деген атайын түзүлгөн биздин ушул Центрально-Азиатский региондо түзүлгөн ушул күчтөр бар. Бул күчтөр биздин Кыргызстанда жайгашкан аскер бөлүктөрүндө кызмат өтөп аткан бүгүнкү күндө атайын аскер бөлүктөр. Булар өз убагы менен жүрмөн даярдыктын планын негизинде ар кандай ар тараптуу машыгууларга активдүү катышат. Өздөрүнүн оперативдик пландары бар, жүрмөн даярдык пландары бар. Ошонун негизинде даярдыкты ар бир өзүнүн аскер бөлүктө өтүп жүрөт. Бирок мына биздин ЖКК түзүлгөндөн бери, сиз жакшы билесиз, 92-жылдан бери 51 машыгуу өттү. СНГнын, ОДКБнын негизинде. Быйыл 19-жылы 5 машыгуу өттү. Анын ичинде несокрушимое братство, взаимодействие, поиск, эшелон, гром деген машыгуулар. Ошонун бардыгында активдүү биздин куралдуу күчтөрдүн өкүлдөрү катышат. Рахмат. Ооба, мен абдан жакшы билем ОДКБ боюнчачы. Эмне үчүн бунун максаттары эмнеге ОДКБнын. Бирок мен ошо тилекке каршы, сизге карабайт булчу айтып койткум келет да. Мына ОДКБнын мүчөсүбүз биз Кыргызстан менен Тажикстанда. Муну чек ара маселелери абдан жакшы болуп атат да ошочу. Мен бул чек ара маселеси боюнча айтып кетем. Тажик тарапка көп айтып атам да, бул делимитация, демаркация кылыш керек бунучу. Эмне үчүн дегенде ОДКБнын мүчөсү болгондон биздин общий багыттарыбыз бар да, биз периметрди бүт ошо ОДКБга аз кирип аткан 5 мамлекет бүт ошо жакты коргошубуз керек да. Бирок тилекке каршы могу Кыргыз-Тажик границасында болуп аткан процесстер чоң ОДКБнын репутациясына шек келтирип атат да. Бул эмне дегенди түшүндүрөт? ОДКБнын ичинде мондай анча ынтымак жок экен, түшүнбөстүк жок экен деген ушуга алып келип атат да. Тилекке каршы ошону айтып коеюн дедим эле мен.